Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Биздин Байке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, бүгүн число 25-апрель 2025-жыл. Ноокаттагы, буюрса, сиздерге картошка баасын билип беребиз. Бири бирден лайкты басып, комментарий калтырып, достор, ушу биздин Байке каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Саат 8:30 болду, туугандар. Картошка баасы кандай болуп калды экен, чогуу көрөбүз. Арзан кымбаттыгын, чоң картошка, майда дегендей аралаштырып, буюрса. Ассаламу алейкум. Сен өзүң карап алган. Дөөлөт кыйнап, өзүң карап алгандан жок. Картошка канчадан экен, ака? 10 эгеси наракта. Ассаламу алейкум. Жакшы, ака. Каяктыкы бул? Ирандыкы. А, ирандыкыбы? Бул чоңбу же майдасыбы? Майда, уруп. Канчадан? 45тен. 45 сомдон ирандык, а? Мына өзүбүздүкүлөрчү? А? Мына өзүбүз местныйлар. Өзүбүздүкү жок, башты. А, жокпу? Мыналарчы? Булар канча, мына майдалары? 20 сом. 20 сом. 30 сом. Мына 30 сом. Мына 30 сом. Мына 10 сом дейсизби? Баягы эң майдасыбы? Бул 10 сомдон. 25. Булар 25 сомдон. Жакшы, соодаңыздарга береке. Ассалам. Канча болсо болот экен, айтчы. Мына, туугандар, картошка тыгылып кетиптир. Ассаламу алейкум. Картошка каяктыкы, ака? Россия. Россия. Канча сомдон бул? 45 сом. 45 сомдон. 45 сомдон. Шеп, номер калтырабызбы? Номерин айтасызбы? Номер. Майли. Соодаңыз берсин, а? Түгөдү дейт, номери калтырайлы десем. Мына чоңдор билбедиңизби? А? Келдек бекен, а? Чоң картошкалар. Ээси жок го бул жердин. Азыр бар кимесе, кайсынысы 45 миң. Соларга сатат 3000ге билет шуну. Канчадан болушу? 500 сизге кам берип. А, 3000ге сатам азыр. Үчөө 2,5 миң. Үчөө 2,5. Келдиңби? Ооба. Келдик, келдик, шеп. Кем? Ай, ирандардыкы ham бар. Болду азыр. Мынау чоң картошкачы? Ол 45 сомдон. 45 сомдон. Каяктыкы бул? Кытай. А, Кытай деген ушул экен да. Мына эле өзүбүздүкүчү? А, бул делеби? 45 сом чоң картошка экен, а булар. Чоң картошка 45 сомдон. Кытайдыкы дагы 45 сомдон. Ушундайбы, ушундайбы? Мына канча экен? Бул 42 сом. Каяктыкы бул? Иран, Иран. Иран, а? Булчу? Бул 43. Бул дагы Иранбы? Иран, Иран. Сүйрүсү экен. Таза. Булчу мына өзүбүздүкүлөрбү же? Жакшы, шону. А, бул дагы, аха. Биригин айтты. Чоңдоручу? Чоңдору 45. 45 сом. Сал түшүп калганбы? 45 сом. Ассаламу алейкум. Канчадан экен картошкалар, акалар? 47 сом. Каяктыкы бул, ака? Кара кой. Кара кой. Кара кой. Өтө чоң картошка экен, а? Мынау майдасычы, ака? А? Мына Ирандыкын көрчү. Мынаны көрсөтөйүн. Кана, кайсылар? Мынабы Пакистан. Пакистан күндөн күнгө немелер түшүп калды. Түшүп атабы баасы? 43-44 кылып берип атабыз. 43-44. Биринчи 50 болуп аткан. Мына өз ноокаттар 30 сом. 30 сом майдасы, а? Мыналар 35, 40. 35, чоңураагы, сал чоңураак экен. Жаңы уруктар, Аллегро деген. Аллегранын жаңы урук канча бул? Жаңы, бул былтыр немеден келген. Кочкор Атадан келген. Бир жыл эгилген бизде. Азыр булар 42, 43 сатылып атат. 42, 43, а? 50 берилет да. Жакшы. Мына бул кандай бул? Бул жегенге. А, жегенге канчадан булар? 45 сомдон. 45 сомдон. Жакшы. Соодаңыздар берсин, а? Ооба. Ишиңиздерге ийгилик. Мына, туугандар, картошкалар мына ушундай экен. Буюрса, азыр пияздарды алып көрөбүз. Мына цементтердин баасын билели. Ассаламу алейкум. Шеп, цемент канча экен? 7 сом. Каяктыкы? А. Кызылкия. 7 сомдон Кызылкия. Мына азбестерчи? Мына ушулар 1800дөнбү? Бир үчтүгү. 4 метр узундугу. 16 чоңураагы. 4700 сом экен мына ушул, туугандар. 300дүк бул, а, чоңураак экен, а? Шипыр сизге карайбы? Шипыр канча экен? Номериңиз мына болбу? Ушул экен, а, номер. Мына, туугандар, мына цемент, шипыр, мына азбесттердин номери ушул. Кызыккандар чалыңыздар. Канча дедиңиз шипырды? 420 сом. Каяктыкы, кантта? Ишеничтүү, жарылбайт, а, буюрса. Шипыр тизип коесуз, жакшы. Доставкасы кандай, барбы, жокпу? Доставка жок го, машиналар бар. Машина негизи бар, а, буюрса. Соодаңыз берсин, ака, ишиңизге ийгилик. Номериңизди калтырып койдук буюрса. Буюрса, мына бул пияз, сабыздарды да кошуп коебуз. Эттерди аралаштырып буюрса. Ассаламу алейкум. Шеп, сабыз канча болуп калды, ака? 50 сомдон сары сабыз, кызыл сабызчы? 33 сом. Пияздарчы? Канча? А, жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Буюрса, эт, сабыздардын мына базардагы баасына келип калдык буюрса. Е, жакшыбы? Охо, сиз коюп канчадан экен булар сарса? 60 сом, а? Мына кызылчы? 40. Мына 50-55 эле сатып. 50-55, а? 50-55. Мына картошкаларчы? Картошкалар эми 55, 50. Сал түшүп калыптыр, а? Сал немере. Жакшы. Соодаңыз берсин, эже. 5 50ден болуп аткан, а. Соодаңыз берсин. Картошкалар эми түштү да. Aa, sağ Соодаңыздар берсин. Дарбыздар чыгып калыптыр, туугандар. Ассаламу алейкум. Досум, канчадан экен булар? Бадырың, дарбыз, помидору. Дарбыз 100 сом. Килограмм 100 сомдон. Дарбыз, а? Бадырың канча дедиң? 90 сом. Помидорчу? 80 сомдон. Мандариндарчы? 140. Банан? 180. Мына чыгып калдыбы жа эменики? Канча ушул? 200 сом пачкасы. Соодаңы берсин, досум. 15 kilo oldu bu. Assalomu alaykum. 600дөн экен, а? 580 коордум. 600 басып коюпсуз го. 600, 600. 600, ажо? Мал этиби? 1 кило эле болот. Байке жейт экен. Мына, туугандар, эттер бизде бул ноокатта 600 сомдон. Ассаламу алейкум. Алма канча экен, алмалар? 150 сом, 160 сом, 160 сом, 60 сом. Канча алар? Кулпунайбы? Кулпунайлар. 400. Дарбыз сыйып калыптыр, а? 90 сом кило. 90 сомдон. Каяктыкы ошондо бул? Иран. Ирандыкы келип атабы уже бизге, а? Машалла. Жакшы. Бадырын, помидор, мына көк чөп, болгарскийлерчи? Бадырын 100 сом. 100 сом. Помидорлор 170 сом. 170 сом. 50 сом учта. Чеснокчу? Чеснок, свежий чеснок 350 сом. Быйылкыбы? Ha, быйылкы. Аналар болсо 50 сом, болгарскийлер 200дөн, карамдар 50ден. 50 сомдон, а? Жакшы. Созоңуз берсин, ака. Фарш бар дейт, 600 сомдон дейт, туугандар. Ассаламу алейкум. Канча экен эттер? 600 сом. 600 сом. Мал эти же жылкы, бука, мал эти, а? Жакшы, созоңуз берсин. Каналыңыз кайсы, братан? А, Каналыңыз. Байкежи деген YouTube каналы. Жазсаң чыгат. Байкежи? Ооба. Жазып кеткенче. Так. Берши. Мына, туугандар, дагы туруп басып койсо буюрса. Мына, досум. Мынакей, а? Ишиңе келет экен. Аха. Ассаламу алейкум. Мал эт, жылкы эт. Канча? 600. Аха. Подан берсин, а? 600 сомдон экен, туугандар. Туугандар, бул жактын ичинде бизде мына кой эти бар. Жемиш базар деп коет. 650 сомдон экен мына кой эттери. Ассаламу алейкум. Канча экен кой эттери? 650 сомдон, а? Мына, туугандар, баардыгы эле 650 сомдон экен. Жазбаң коюптур. Буюрса, ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.